Талаштан тастык жаралат дейт, бирок ала кушту атынан аташ керек да. Азыркы конституциянын авторлору ким, айтып коюңуздарчы? Ээси ким, мээси ким? Жооп берейинби? Урматтуу Рыскелди Чыныбекович, жана мен башында маалымат бербедимби? Жок, мен сиздин маалыматыңызды түшүнгөн жокмун. Мынау документтерде бир дагы депутаттын колу жок. Эми аппаратка биз баарын айттык эле, берсеңер, аппарат барбы? Урматтуу коллегалар, жок, эми биз таблодо илинип турат, таблодон карасаңыздар болот. Талант Турдумаматович, таблодо бир дагы депутаттын фамилиясы жок. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттары деп. Аппарат илинип турабы? Илинип турат, карап коюңуздар. Анда илинип турган документ сопроводительный документ илинип турат. 1-мартта кириптир. Анан 1-мартта кирген документте Акматов Алмаз. Көрсөтүп коюңуздар. Ачып көрсөтүп койгула. Талант Турдумаматович, биринчи документте 65 депутаттын колу турат. Анан айтып коюңуздарчы, Акматов Алмаз. Кечээ эле жер көрдүк го, ал кантип кол койду? Өлүп калган кишини кантип кол койдурдуңар? 1-мартта ал кантип кол койду? Дүйнө салып кетти го. Кубанычбек Жумалиев түрмөдө жатыр го, кантип кол койду? Мына карачы документти. Мына биринчи таблодо, монитордо документ. Рыскелди Чыныбекович, сиз Мына мен документ айтып атам. Юридикалык мындай жол жобосу бар өзүнүнчү. Демилге кылганда. Жок, 1-мартта кирип атат. Анда 65 депутат болуп атат. 80 жок бул жерде. 65 эмес, ошол турат ошол жерде илинип. Мен санап атам. Талант Турдумович, карап койсоңуз. Аппаратыңызга санап чыгыңызчы. Аппарат, көрсөтүп койгула. Документ биз мындай да капка шибеген салып алып келдиңер да. Референдум жөнүндө мыйзам деп туруп, силер баш мыйзамды киргизип атасыңар. Алдыбагыла. Бөрүбашевдин колу менен кирди мына. Инструкциясы менен кирди мына. Инструкция менен конституцияны кабыл албайт. Конституция менен конструкциянын айырмасы бар. Конструкция бир эле киши, конструктор. Конституция 1000 киши болуп атат. Анан Бөрүбашев менен киргизип, Жогорку Кеңешке комитеттен чыкканда бир дагы депутаттын фамилиясы жок кирди. 80 депутаттын фамилиясы жок. Мурдагы демилгелерге 80 депутат демилген мыйзам башка, азыркы кирген мыйзам башка болуп атат. Ошон үчүн бирөөдүн унчу калбай отурат. Мына Талант Турдумаматович, сиздин өзүңүздүн 20-ноябрда жарлыгыңызды окуп коюңуз. Сиздин жарлыгыңыздын экинчи пунктунда жазылып турат. Кыргыз Республикасынын конституциясы жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору деп. А бул жака кирип аткан кайсы? Референдумдун жайында болчу. Аталышы эки башка. Аталышы эки башка. Демек, эртең мына депутаттар секирет. Мен ал мыйзамга кол койгон эмесмин, мына менин колум көргөзчү депчи. Өтпөйт бул. Анан жөн эле ушул жерде жанагы докем айткандай көтөн зордукка эле салып бербегиле да, өкүм зордукка да. Оюңузду бүтүрүп алыңыз, 10 секунд. Элдин талабы деп атпайсыңар. Элдин талабы жок. Элдин атынан бир кайрылууду киргизгилечи гана көрөйүн. Элдин талабы курултай болчу, курултайды киргизген жоксуңар. Элди дагы кидайт эттиңер. Чын чынына келгенде бизди дагы кидайт этип атасыңар.